Мыктыбек, бас. Кийинебиз. Кийимдериң кайда? Тымшылап коеюн анда. Иште бузулуп калыптыр да. Качан сынып кеттиби? Элизага түшүндүрдүк. Базар-Курган шаарында кайрымдуулук фонду тарабынан курулган үйгө көчүрүү боюнча. Жакшы, ошондой. Арсланбаптан участка бергенге аракет кылдыңарбы? Биз аны ойлодук. Ал үчүн биринчиден Арслан тургун болуш керек, туурабы? Анан кийин кезек деген нерсе бар, кезекке туруш керек. Булар без очередь дегени бар. Без очередь только тоголок жетимдерге и алгиндей кооптуу участкада жашагандарга. Ушундай акыбалдарга жашагандарга. Ушундай акыбалдарга жашагандарга жеңилдик вообще мыйзамда каралган эмес. Ошону биз азыркы мыйзамга изменение киргизиш керек. Үй бүлөлүк акыбалын обязательно карап туруп, Жогорку Кеңешке сунуш бериш керек да. Ушуну карабасаң, мындай акыбалдар көп болуп атат. Ал кезекте өзүнө ток үй бүлө болуп калышы да мүмкүн. Ага бербей туруп, акт түзүп туруп, буларга берип койсоң болду, орган, прокуратура биздин пешенебизден сылабайт да. Сен эмне үчүн мына кезекти буздуң деп туруп, чара көрүп коет. Атайын комиссия түзүп туруп берсе болбойбу ушундай бейбичараларга? Ушинтип берип көрдүк. Болбойт экен. Сотто утулуп калдык. Мына, Жогорку Кеңештин депутаттары, силерге жакшы, мына азыр сунуш болуп атат. Ошол мыйзамды сөзсүз кабыл алыш керек экен да. Караш керек. Эмес, мен нак эле тагаңмын. Азамат. Туугандар, азыр мен арабтар курган азыр үйгө келдик. Ассалам үйү. Бул жашай турган бөлмөсү. Печкасы ысыйбы? Холодильниги бар экен, канчалык деңгээлде иштейт билбейм. Төрт шынысы бар экен, төрт пиаласы. Бул отопление иштебейт экен, жабылып кетиптир ар жактан. Анан эки плита керек экен бул жерге. Иштебейт экен. Жакшы отуруп алдыңарбы? Азыр кире койдук. Силерге мындай подарка. Мындай дем ал деген продукция чыгарганбыз, бул кочкор тузунан. Бул жанагы как раз балаңыздын мурду бүтсө, ангина болсо, фарингит, ларингит, тамагы ооруса, мына мынтип колдоносуз муну. Муну жанагы. Болду, болду, болду. Эми беймарал ойнойсуң, козу. Ой, Азамат. Азамат. О, мына, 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 мына. Кара жырга бийлеп атат го. Кандай, малыш? Ушундай акыбал, туугандар. Кантип калды? Кана носкиң? Носки жок экен да? Бар носкиси, чачып кийбейт бул. Тил азыр. Азыр 5 жашта? 5 жашта. Атың ким дедиң? Мыктыбек. Мыктыбек. Мунуку канча жашы? Бул 9 айлык. 9 ай. 22 декабрь 2023. Жанагы азыр үйгө келдик, өкмөт мүчөлөрү келиптир. Так. Согласие болду, чечилди деген азыр бериши керек болуп калды. Жардам берип аткан рахмат. Көчүрүүгө согласие беришти. Келатабы? Телефон чалдыңызбы? Эмне кылайлы анда? Көчүрөбүзбү, алып кетели? Азыр зам аким чалды эле. Мэр менен сүйлөшүптүр, мэр согласиесин бериптир. Азыр айыл башчысына эме кылса, айыл башчысы келет, после жүктөйбүз анан. А, медетпи? Жолдо туруп? Жок, берки эме. Равшан, Равшан. А, то есть Равшан, а. Биякта ачык тура турган болуптур. А, звонить эттиби? Ачык тура турган болду. Тура турган болду. Айтам, мындай подробно тартып алайын. Бул төшөктөр. Запас төшөктөр булар. Бул жерден мына суу агат да. Мен ошол жерде ремонт кыла албай койдум да, самал көтөрүлүп кетип, кызым деп кетпесин. Ушу кечээки төшөктөр. Азыр эме кел. Азыр мэрия тарабынан жана арабтар курулган үй бар, ошол жака алып барып көчүрөбүз. Келесиз. Туугандар, ушундай акыбалда жашап келген буга чейин. Печкасы ар дайым күйүп турат. Ушундай. Кечээки үй бул, туугандар. Так, жүр. Туугандар, тиешелүү органдар тарабынан келишти, акимчиликтен, мэриядан. Азыр жана арабтар берилген, арабтарды курган үйгө ошол жака көчүрөбүз. Азыр порторду күтүп атабыз. Өзгөчө рахмат айтып кетчү сөз бар биздин райондун зам акими Жеңиш Макенбаевичке, шаардын мэриясына. Азыр ушул жерде үй даярдап коюштур, ушул жака көчөбүз. Жанымда печке, жанымда. Ысык, от жагып турат. Баргандан кийин эми чечилет да. Садик. Садик айтыптырбы? Кайсы мектепке? Айтыптыр. Садикке, садикке. Садикке. А берки чоңучу? Жанымда. Садикке быйыл садик барат. Садик алдында турат. А, мону айтам, мону. А мына садикке 5ке чыкты да. 6га чыгат, 10унда. 6га чыгат. Кийинки жылдан мектепке. 7 жашта. Анан эмени азыр мына кыштан чыгарып алганда, кыштан жакшы чыгарып алсак, анан кийинки шарт эле мына түбүр деген нерсе болбойт. Чечиле турган маселе акырын акырын постепенно болот да. Анан кыштан Главное, жолдо калбаса. Балдардын ден соолугу. Келип жардам берип келген. Мен ушул улицанын врачы, семейный врач болом. Эч кандай бирөөдөн эмеси калган эмес бака. Мен жакшы тааныйм, аялым да, өзү тааныйм. Эми азыр токтоттук деп атат эми. Бирок жүрүшкөн, ал көзүмдө деле көрүнгөн. Барганда биз жолгура эле продуктасын акча беребиз. Больницага жатканда кичине алар больницага жатканда врачтар билбейт да кайсыл отделение. Мен чалып, ушундай жашоо, ушундай дегенде эле бесплатно жатылып, баардыгы жардам берилген, берилип дагы келген. Анан кечээги немеде кандай болгонун билбейм, бирок берилип келген ушуга чейин айтат өзү. Рахмат силерге. Эми көчүргөндөн кийин. Буга келген сайын рахмат. Келген мен биз жайы менен былтыртан бери эле келип жүрөбүз да, тынбай продуктасын, кийим кечегин тууралуу. Барганда ушундай жардам берип, ССШдан келип атам, ооба, мени билет, жакшы тааныйт. Эмеге эми чыгарып жүрдүм, канча келип жүрдүм, продукты тынбай алып келип жүрдүм. Биздин учетубузда турат. Элизанын өзүнөн паспорт алып бергем, балдарына метрика алып бергем. Биздин соцсажда жакшы эле пособиясын чыгарып. Эми колдоо жерге бир бала кылып жайлаштырып койгула. Жакшы, ал жер шартысы бар. Бар, аны эмди мен эми советский болом, өзү мени таанысаң керек да. Жанында. Атыңызды албайт. Мектептен алыс жака барып кыйналбайт. Садигиң алдыңда. Эң жакшы садик советский. Мечитке кошуна. Мечитке барам десең, мечитке барасың. Ошол жерде мына 18 жыл жашадым мен, 18 жыл Кыргызстан көчөдө. Азыр таанысам койгом келишти. Эми мына кыздын айынан ушул жерге келип отурам мен массажын алып. Сиз кайсы жерде жашайсыз? Мен советский жашайм. Бул жерде жакын жер. Биякта. Мына мен, мына кызымкы, мына уулумку, нардагындагы эми уулумку. Биз келгенде келип атканда булар кабар алып турасыз да өзүңүз, э? Буларды алып беч кылам, мен уйдун күтүп алсам көтөрүп келем, мына бечи турат. Элге бербесем суга көтөрүп келип берем, мына. Спирттик ичимдиктер, мас. Эми муну көргөнүм жок, ичкенин эми ичсе ичип аткандыр, анан мен бирөөнү жамандабайм, мен жамандасам тууганым айтат эртеге сен чоңдорго жамандадың мени дейт. Ошон үчүн мен жамандабайм, мен өзү ичсе өзү убалык. А так мындай мас болуп жүргөн? Жок, мас болгон жок, бир марта мас болгон көргөнүм жок. Бирөөгө жаңдал деле кылган жок, мына жерге келип жүргенин айтсын, караба, неме гана экенлиги мен. Эми ичип жаңдалган жок бирөөгө, келет, бакыт кетет, отун ташыйт, бир балага темир казып атам, мынакей дейт, бөлөк кылып атам деп эле келет. Мен үйүмө деле барбайт бул өзү, мына келген бир жыл болду, бир нерсеге барбайт. Бир гана Кудай жалгасы менен эле пычан ташып кой дедим, пычан ташып койду, андан башка үйүмө деле барбайт. Андан неме болду? Токуласаң иштейт. Пистолет. Мен де илгери бул мына колонка. Муну көрдүңбү? Мына магнит. Магнит. Мыктыбек, бас. Кийинебиз. Кийимдериң кайда? Келчи, келчи, кийимдериң көрөлү. Так, кайсыларды кийесиң? Шымың бар экен, а? Джинсы шымың бар экен. Кызыл кофтаң бар экен. Так, жемпериң. Мынанын шапка экен. Эки шапкаң. Бир без рукавкаң бар экен. Кайсыны кийесиң? Бир курткам бар эле, ошону кийем. Кана курткаң? Бул ак пакетте болчу. Ак пакеттеби? Азыр пакетте. Ошону. Так, ушуну кийем. Баардыгын салыштырайлы. Жеңиңи түр. Так, мына шым менен бара бересиңби? Кей ичиң шымдай эле. Суук тийип калбасын. Чоңойгондо ким болом дейсиң? Президент. Президент? Азамат, кел бияка. Кел бияка. Кана эмес, замогу жокпу? Замогу жок. Замогу жок экен го. Кое тур, муну топшулап коеюн анда. Иште бузулуп калыптыр да? Качан сынып кеттиби? Жок. Перчатка менен кийип алгам. Перчаткаң кана эки? Мыналарды салып кое берейин, а? Мына шымды кийесиңби, кийбейсиңби? Кийбейм. Кийбейсиңби? Анда салып кое берейин, а? Колум ушуганда. Колуң. Муздак сууга жууп, жуунуп, азыр эми жылуу сууга жуунасың. Шарты бар жерге көчөбүз. Мына магнитти ичине салып койдум, ойнойсуң колонканы. Так. Кызыкпы барашка? Бекова Элизага түшүндүрдүк. Базаркурган шаарында кайрымдуулук фонду тарабынан курулган үйгө көчүрүү боюнча шаардык мэриянын жетекчилигинин социалдык комиссиясына сунушталды. Алар жашап жаткан үйдүн ээсинин колдоосу менен Портер автоунаасына Кулиевдин үй бүлөсүн жүктөрүн бүгүндөн калтырбай көчүртүп чыгарууга макулдашылды. Кулиевке өздүгүн тастыктоочу документтерин бүтүрүү жагы милдеттендирилди. Тиешелүү мекемелердин адистерине Кулиев жана Ажыбекованын балдарын балдар бакчасына жайгаштырууга көмөк көрсөтүү жагы милдеттендирилди. Кол коюучулар мен койдум. Дальше. Ассалам алейкум. Сиз кандай иште иштейсиз? Арсланбай айлык. Арсланбай. Мурда силерге мурда жашаган, ошол үчүн жашаган да. Кыскасы, каерде жашаган, ал бир эле кызмат. Аны вариант издедик да. Вариант издедик. Кандай кылсак жакшы болот. Санэпидстанция келди, эме больница келди, эме келди, соцзащита келди. Айыл өкмөт келди, мэриянын представители келди. Ана баары келишти. Кыскасы, кичине баягы фамилиясынын тамгасына жармашат, кичине элеше турган жери болсо баары келди. Силерде ал жерде кандай үй бар беле? Арсланбай. Мындай болгондо, булардын түбү ата энеси ошол жерде жашаган. Бирок үй жайын сатып коюп туруп, ал жерден кеткен. Ата энеси учетто турбайт. Балдары да, ата энеси да жок да, ата энеси өлүп кеткен, балдары үйлөрү сатып кеткен. Бир канча жыл өткөндөн кийин булар башка жерде жашап жүрүп туруп Арслановго келгенде анан бир кароосуз ушуга окшош бир тегирменде жашаган. Ошол маалда райадминистрациянын и ошо тиешелүү адистердин ушундай көмөгүндө буларга балдарына и аялына паспорт алышкан. Кийин булар ал тегирменден да көчүп кеткен. Көчүп кеткенден кийин буяка келген. Азыр булардыки ушундай болуп атат. Арслановдо да жок учетто. Буларда да жок болуп калган да, воздухта калып калгандай. Ушуну кантсек болот? Биз ушундай чечим келип атабыз. Буяк паспорту жок экен да. Паспорту жок. Эч нерсе ала албай калат. Ошон үчүн буяка милдеттендирип атабыз. Пособие да ала албай ошондо. Ошондой болуп калат да. Паспорт пособие алат. Мать одиночка болуп алат. Мать одиночка. Ошондо булар жер алам десе обязательно паспорт болуш керек. Туурабы? Каердегедир учетко коюш керек. Анан өзүнүн жер берүү мыйзамы бар, ошого ылайык алыш керек да. Ансыз болбойт. Ошон үчүн азыр эң туура жол азыр ошо арабтар салып берген үйгө барыш керек да. Мындай шартта жашабай жашаган туура эмес, мына балдар бар экен. Ошону көчүрүп туруш керек да, кийин дагы бир макулдашып туруп жакшы бир ошондой. Арсланбаевден участка берген кеңеш. Биз аны ойлодук. Ал үчүн биринчиден Арсланбаев тургун болуш керек. Туурабы? Анан кийин кезек деген нерсе бар, кезекке туруш керек. Булар айтып атат, кезекке турганбыз деп. Аны биз карап мен деле мисалга 5000 кезекте тургам да, мындан 15 жыл мурда, кийин 10 жыл мурда. Андан кийин уже канчанчы азыр 20-30 миңинчи кезек болуп кетти да. Мындай да. Без очередь дегени бар, без очередь только тоголок жетимдерге и алгиндай кооптуу участкада жашагандарга. Ушундай акыбалдарга жашагандарга. Ушундай акыбалдарга жашагандарга жеңилдик вообще мыйзамда каралган эмес. Ошону биз азыркы мыйзамга изменение киргизиш керек. Үй бүлөлүк акыбалын обязательно карап туруп Жогорку Кеңешке сунуш бериш керек да. Ушуну карабасаң мындай акыбалдар көп болуп атат. Али кезекте өзүнө ток үй бүлө болуп калышы да мүмкүн. Ага бербей туруп, акт түзүп туруп буларга берип койсоң болду. Орган, прокуратура бизди пешенебизден сылабайт да. Сен эмне үчүн мына кезекти буздуң деп туруп чара көрүп коет. Атайын комиссия түзүп туруп берсе болбойбу ушундай бейбитчиликке? Ушинтип берип көрдүк. Болбойбу экен? Сотто утулуп калдык. Мен өзүм лично мына үй бүлөлүк шартыны көрсөтүп берип көрдүк. Үй бүлөлүк шарт ушундай, баласы инвалид, ажырашып атасынын эшигине батпай атат, бир үйдө үч төрт келин турат, хотя бы бир экөөсүнө бериш керек деп берип көрдүк. Сотто утуп чыгабыз деп ишендик. 2 жыл соттоштук, утулуп калдык. Анан прокурорлор айтты: мыйзамды Жогорку Кеңешке силер айтып өзгөртүшүңөр керек, алар өзгөртүп берсе, анан биз ошону защита кылабыз. Негизи өзү силер туура кылгансыңар, бирок мыйзам есть мыйзам деди да. Ошого биз баардыгыбыз деле өкмөттөр айранды үйлөп ичип алганбыз да. Мына Жогорку Кеңештин депутаттары, силерге жакшы, мына азыр сунуш болуп атат, ошол мыйзамды сөзсүз кабыл алыш керек экен да. Караш керек. Үй бүлөлүк шартын эске албасак, ошондойлор боло берет да. Хорошо, рахмат. Мыйзам. Мен дагы жарандык коомдон да. Мына кыскасы, баарыңыздар таанышыңыздар, окудук, болду. 92% майдан көз каранды, 95% туздан. Кечээки берген төшөгүңөр. Шалча бар экен. Шалчасы бар экен. Оны шалча турат. Азамат. 7:31. Капкара болуп жуулуп туруп турганда стиральный машина да керек экен. Эгер шартыңар болсо, стиральный машинада алып берсеңер жакшы болот. От жага турган жаңы чайник. Отун алып келесиз. Азыр баланын отундарын ыргытып коелу. Туугандар, мына көчүштү азыр машина менен. Үйдүн ээси да азыр. Алып кетиш керек. Ошондо келаткан болсо. Сүйлөшкүлө. Ооба, барыңыз, мага деле чыгып алсаңар болот. Бары чыкты. Апалапкарды өзүм байладым, цементтин алып келдим. Өзүң колуң менен кылдыңбы? Ооба, өзүм колум менен. А, молодец. Забор жасап атсың да? Эгер али соопчулук иштем деген бир эки киши болсо келип туруп. Туугандар, келип Равшанга жардамдашып койгула, цемент куйганга, куюшканга. Сооп болот жол. Ооба, соопчулук. Хорошо. Эме, баланы бирөөлөр кармап тургула да. Баланы мына карап тургула да, видео тартып алсын. Арабтар курган азыр үйгө келдик. Ассалам үйү. Бул жерде азыр жанагы колунда жок, жакын үй бүлөлөр жүрүшөт. Буту чечип кириш керекпи? Буту чечиш керек. Буту чечиш керек. Бутуңар чечип. Бул жашай турган бөлмөсү. Печкасы ысыйбы? Жок, печкасы ысыбайт. Азыр жөнөкөй автономный өздөрү обогреватель. Обогреватель менен. Анда обогреватель керек экен, туугандар. Печканы ысыйт болчу мына жерде. Өзү отоплениянын печка, паровой печкасы ушул үйдүн ээси эмес, эми жашап аткан тургуну циркуляцияны воздухун чыгарбай коюп жардым уже. Кудай буюрса, анда ремонт. 24. Бул биздин айыл башы. Экен. Так. Холодильниги бар экен, канчалык деңгээлде иштейт билбейм. Төрт чынысы бар экен, төрт пиаласы, чайник, анан ал чара, анан нан бышыра турган плитасы бар экен. Бул жерде стиральный машинасы бар экен. Иштейм, иштебейм билбейм. Мында убакыт көргөзөт. Бул отопление иштебейт экен, жабылып кетиптир ар жактан. Анан эки плита керек экен бул жерге. Так, лампасы. Муну ремонт кылыш керек экен, лампасы. Лампалар күйбөйт экен азырынча. Но лампочкалар кандай экен? Лампочкалар күйбөйт экен. Счетчик коюлабы? Бул жакта адамдар барбы? Көчөт берсеңер, бекер көчөт берем мен. Токойчумун. Түрүн берем, түрүн. Жазда бересиз, мен мына жумурларды алдырып, нерди растап 10 штук, 15 штук эгип коелу. Любой түрүнөн. Болду. Сизден алабыз. Хорошо. Мына кухнясына мындай иштешет экен. Канчадан жашайт бул жакта? Үчөөсүңөр, э? Рахмат. Сууну кантип атасыңар, сууну? Шлангдан аласыңар сууну? Ана мында суу турат го. Кайсында? Мында суу. Мен алдында январда карап. Ушунчалык деңгээлде жарылганбы? Карабай калган болуп жакпай. Катты жарылган турбайбы? Буларды кулата жарганбы ушундай? Ооба. Бомба түшкөндөй эле го бул жак. Тиникесин дагы үстүнө жаап койгон, тиникесин вообще учуп кеткен. Учуп кеткенби? Жакшы адам болбой калган. Талкаланган экен. Мен бирөөнү көргөм, бутун үзүп кеткен печке жарылганда. Эми ошол жерде оңдоп туруп, ошол жерде ылык жакты чыгып жүрүп коеюн десе дагы мына алып турду. Мунун демектин актылары түзүлүп, бар жогу документтери даярданылып, эме кылды, эми мына 24түн бюджетинен ушуну оңдойбуз. Оңдойбуңбу? Ооба. Муну кеңеш кылабы же мэрия кылабы? Мэрия кылабы. Айланасын тозуп, мунусун оңдоп беребиз. А эмечи, суунучу, таза сууну? Ана таза суу. Ичине чыгарылгачы? Канализация? Кийин алыш керек, канализация болуш керек. Эшигин алдынан чыгат. Эме свист болуш керек анын. Кышында. Таңбайбы? Каяктан тоңсуң? Жок, булга тоңбойт. Мынуну айтам да. Эмечи? Бул тоңбойт. Жок, бул жерде. Тоңбосо бул ам тоңбойт. Болду. Туугандар жана сантехника менен алектенгендер, ушул жака бир септик жасап, суу чыгарып берсек. Раковинаны коюп, жылуу суу кылып аристон менен. Бул жерде суу бар экен. Аркаңда шкаф бар. Ойлонуп көргүлө, колуңар бош болсо келгиле да, анан ушул системаны кандай кылабыз? Бир жерден септик жасашыбыз керек. Аристон коюп беришибиз керек. Бул жерде мына цемент бар. Бул волейбол дейт. Жакшы ойнойсуң. Бул жерде садик бар. Жүр, садик көргүлө. Бул жерде садик, бизде Замира Адышевна деген эжебиз бар, ушул жактан берем дептир. Бирөөсүнө бул садикке. Анан ылдыйда дагы бул жакта да садик бар. Ал кичинекей эле. 3 саат. Канча? 3 сааттыкпы? Хорошо. Кайда окутат? Бул садиктин аты эмне экен? Кеме. Бул частный да, э? Жок. Мамлекеттикпи? Муниципалдык. Шаарга карай жаңы ачылды го былтыр. Мурда ачылатын да. Муниципалдык садик. Бул элгич кимдики экен бул? Бесплатно бекер алып келинди. Акам салымын кошту, Абдулла ака. Бул сиздикиби бул жак, а? Рахмат, атыңыз ким дедиңиз? Абдулла. Бекер алып келип жаткан жигиттер. Рахмат. Абдулла ака, Токой чарбада эмеде Токой чарба. Автоматта Токой чарбада иштейм. Мына жазда буйрусам эмнеге көчөт берем деп атат мына. Жана алма башка, э? Кыша турган. Эгин Жакшы. мына карашат. Мурункуларын мына суудан карабай кургатып алышты эле. Эми быйыл мына жазда эмнеге көчөт эгебиз. Автоматта Токой чарбасынан бекер көчөт берилет. Жардам. Бул жерде канча садик жер? 18. 18. Кел, ошон. Бул таза, бул жаңы. Жаңы. Ичкериге көчөттөрдү бердим. Ичине алып кирип койгойлу сразу. Сразу алып кирип коелу. Кеңеш, суу аякта ала бериң, мен ала берем. Туугандар, эгер макул десеңер, эски төшөктөрүн ыргытайлы дагы, мына төшөктөрүн, жаңы төшөктөрдү алайлы. Анан мына эскилерди. Анда дагы төшөк керек болот бизге, мына чөжөлөргө. Булардын эскилиги жеткен, сийдик болгон, сиңип калганда буларгачы. Анда буларды алып кирбей эле коюңуз эскилерди. Башка жаңы төшөк алып келебиз. Алып келип берем сизге. Эки плита, анан төшөк алып келем. Бир эки ооз жыйынтыксыз. Сүйлөйсүзбү, Бараке? Келиңиз сиз дагы. Аксакал. Равшан өзү кылып тура бериңиз. Келиңиз. Так, туугандар, келиңиз бияка. Атыңыз ким эле? Так, кечээки биз барып видео тарткан Элиза эженин жолдошу Калдар аке. Калдар аке, ыраазысызбы? Ыраазымын. Силерге дагы рахмат. Келиңиз бияка. Бала чакаларың менен тынч болгула. Алла Таала шыпасын берсин, насип баракасын берсин. Баарын балдарынын колунан чай пай ичсин. Эч убакта оорудан алыс болсун. Кам келсен. Дайыма сиз менен, биз менен деп жүрө берели. Кыргызстаныбыз тынччылык, токчулук, молчулук болсун. Арзанчылык ам болуп кетер. Баарын Программа арзанчылык. Мамлекетке да рахмат айтыңыз. Курултайда ошол теманы айткан. Чоң рахмат айтам. Үй бүлөңөр менен тынч болгула. Алла Таала күч кубат берсин, ден соолук берсин. Дайыма ушу менен сиз менен биз деп жүрө берели. Буларга деле чоң рахмат. Чоң рахмат. Эми кыйналабыз, башка кылабыз, сабырлык, кайраттуу керек бизге. Баары болот. Ошо мен мисалы 62 жаштамын. Шулар карабастан эки баламды чоңойтуп алайын деп ушу күчкө түштүм. Бирок мына азыр көрүп өзүм келбеген үчүн Көрбөй, анча билбептим. Катынымдын сөзү бөлөк, меники бөлөк болуп калды. Баарыңар тынч болгула, бактылуу болгула, бала. Арстанбаптан болосуз да сиз, а? Улканадан болом. Баарыңарга узун өмүр каалайм, ден соолук каалайм. Бала чакаңар тынч болсун, ден соолукта болсун. Уруш болбосун, главный. Булардын келечеги жакшы келечек болсун. Дүйнөдө ким жаралган болсо, баарына ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, бакыт каалайм. Рахмат. Бала чакалуу болсун, таалайлуу болсун, бактылуу болсун. Кайра ака, сиз дагы бир эки сөз кошуп койсоңуз. Санкция тарабынан. Мына, ака, мамлекетибизге дагы чоң рахмат айтышыбыз керек. Кандай жерде жашап, убактынча жашап аттыңыз, бул сиздин күнөөңүз эмес. Бул шартка байланыштуу. Мына азыр мамлекетибиз, ушу аким баш болуп, мына Айбекке дагы чоң рахмат, өкмөт, мэрия мына сизге эми ыңгайлуу жерден, жакшы жерден ушул тамды таап берди. Социалдык. Чоң рахмат. Анан кийин шарттар бар экен. Бул эми жашоого эми жакшынакай жакшы иштеп, бала чаканы багып, элди эле карап отурбаш керек, адам өзү деле бир кичине аракет кылыш керек. Жок. Эми кудай кааласа, мен өзүм ойлойм, мына жаныңызда бала бакча, жаныңызда баня дегендей, ушул шартыңызды өзүңүз ушундай бүт баардыгын ушу тазалыкка, ушундай жакшы жашоого алып кетиң. Өзүм алып кетем. Антпесеңиз болбойт. Бүгүндөн баштан дагы мына кийимдерди шарт чечиң, балдардыкын дагы чечиң дагы, туурасы. Ушу жакшы жашоого кирип кетиң. Мына иштесеңиз бар, мына өкмөт айтып атат, мэр айтып атат, мен иш таап берейин деп атат, аялыңызга да таап берейин деп атат, балдарыңызды орноштурабыз деп атат. Мындан ашык эч сизге эч ким шартты түзүп бербейт экен. Эми ушу только ушу жакшы жашоого умтулуң, ака. Иштешкенибизге көп жылдан бери иштейбиз. Ошол балдардын документтерин, Элизанын паспортун алганга дагы чуркап, бүт документтерди ушул күнгө чейин алып берип, ушул күнгө чейин бир специалист атайын кабар алып келип атабыз. Мына кечээ жакында эле бир сыйра кийим берип, кечээ эле балдардын елкасына подаркаларды берип. Ооба, туура. Эми мындан нары дагы иштешип турабыз. Жаңы үйгө келдиңер, аракеттенгиле, Элизага айткыла, ушул балдарын таза карап, таза тарбияласа эле, ошол бизге балдар үчүн ушул шарттарды кылып атат мамлекетибиз. Балдар жакшы жашаса, жакшы жүрсө, бизге ошол керек. Мындан нары сиз да аракет кыласыз деген үмүттөбүз. Жаныбызда садик, мектеп рядом, центрге келдиңиз. Жакшы жүргүлө, жакшы отургула, балдар тынч болсун, э. Бул шарт, жашоонун шарты менен бул Калдар ака дагы ушундай ситуацияга туш келип калыптыр. Бунун аркасынан чынында мен угуп келдим, соцпомощь кызматкерлери катуу кызмат кылышыптыр, ГСВнын медайымдары жакшы кызмат кылыптыр. Эми бүгүнкү күндө, ооба, шартыңыз оор экен, ыраазычылык айтып кетсек болот ушул кызматкерлерге, ошонун арасында ушул үйдү үй менен камсыз кылып берип аткан мэрияга ыраазычылык билдиришибиз керек. Мындан нары ким Зайрек айтмакчы, центрге келдиңиз, бар жок ушул жерде жашоо шартын оңоп, алдыга максатты коюп, бала чакаңыздын өмүрүн тилеп, бактылуу өмүр сүрүңүз, ака. Чоң рахмат, бала чакаларыңыз менен тынч болуң. Негизи ушул биз өкмөт тарабынан ушул Ассалам фонду каржылап, ушул үйдү атайын мүмкүнчүлүгү чектелгендерге деп салынган үй болчу. Бүгүнкү күндө мына элдер, тургундар жашап атат, ошондой туура келгендер. Анан бул жактын дагы шарты ошого туура келет экен. Мына бир комната бошолгондо, ошол Ажибекова Элиза дегендин үй бүлөсү менен ушул жерге келип, бүгүнкү күндө мына үйлүү болуп отурушат. Эмне дейбиз эми, ушу рахмат баардыгыңарга, ушул нерсеге кол кабышып, баардыгыбыз жардам беришип. Мына сизге дагы үй кулук болсун, ооба. Баарына, ким кандай көмөк көргөзгөн болсо, баарына рахмат, Алла ыраазы болсун. Анан мындай нерселер Кыргызстаныбызда болбосун мындан кийин. Анан колдон келишинче кандай жардамдар болсо, жана видеодо үзүндө көрөсүңөр, бул жака плита керек, эки плита, анан кошумча төшөктөр, идиш аяктар, анан сантехнический жумуштар экен да болгону. Ошол жумуштар калды. Бир эле бул үйгө эмес, но барында жок да азыр, получается. Отопление система. Барында. Беш бөлмөлүү. Беш бөлмөлүү. Беш бөлмөлүүнүн. Ушулардын баарына киргизип берсек, эгер колдон келсе. Жылытуу системасы бузулган экен да, иштен чыккан экен. Жылытуу системасын биз мэрия тарабынан бар жогун уже документтерди койдук. Мына жакында муну тартып койсоңор болот, о. Ограждениясын кылып атабыз. Мына кар жаап койгондугуна, суук түшкөндүгүнө токтоп калды. Мына күн ачылды, эми башталат. Мына цементтер келип түштү. Ограждениясын бүтсөк, печкага деле. Могул территорияда карайбы ушул жерге? Анда ушул жерге да үй салса болот экен да кошумча. Кана эми могул жерге дагы ушундай салып койсок. Могул жерде, туугандар, бош үй бар экен. Эгерде колдон келсе, ашар түбүндөбү, ушундай үйлөрдү салсак болот экен. Бир этажбы, эки этажбы? Бул жерде карайбы, карабайбы? Анда могул жердин полностью. Абдилага дагы ыраазычылык, Алла ыраазы. Ушул жерлерге үй салсак болот экен, туугандар. Элге пайдам тийип жүрө берет. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Жылды кандай? Мейли, үйгө кеттим. Эми болду, жакшы үйдө жашай бер, жылы. Жеке барасың жакында. Кандайсыз? Кандайсыз? Кандайсың, кандай отурасың? Карабай иштебей деп кечирет. Ишибиз. Мен силерге эми плита алып келдим эле, эртең жаңы плита алып берем буюрса. Карабай иштебейт экен. Жакшы отуруп алсыңарбы? Азыр мына плитаны кире койдук. Өзүбүздүн. Силерге мындай подарка, мындай дем ал деген продукция чыгарганбыз. Бул кочкор тузунан. Бул жанагы как раз балаңыздын мурду бүтсө, ангина болсо, фарингит, ларингит, тамагы ооруса, мына мынтип колдоносуз муну. Жанагы азыр «Кыргыз фармация» деп бүтүн мамлекеттик аптекаларда сатылат, бирок бул силерге берекке. Мына мындай, мисалга, тамагы ооруса, мурдунан суу акса, мына азыр бул жаңы да, азыр мына көрдүңүзбү, мынтип чачат мурдуна, кайра кайра чачасыңар, могул жактарга кириш керек. Эгер гайморит болсо, воздухту алып туруп, чачып чачып туруп, мынтип башты чайкап, акыры воздух кое бериш керек. А так жөн эле мурдунан суу акса, келсе, мына жөн эле мынтип ичкериге чачып чачып коесуңар, анан оозго да. Ангина болсо, тез тез 2-3 мүнөттө чача берсеңер, жок болуп кетет ангинасы дагы, түшүндүңөрбү? Анан мына түгөнүп калса, муну куюп коесуңар, переливать этип. Тамагы ооруса, мурду ооруса, ангина болсо, оозу оюлуп ооруйт го, жана стоматит эмелери. Кулак укпай калса эмне? Жок, кулакка болбойт, кулакка башка. Анан көзү кычышса, бир аз сейип туруп, мондай мындай тырмап эметип койсоң, көздүкүн да кетет. Бирок көздү эме, мындай колду таза жууш керек ушул. Анан өпкө ооруларга жакшы, зоб, бронхит, бронхиальный астма, ошо себилет. Ушу бир жерде турсун постоянно, мындай жерге коюп койгула. Бул силерге берек. Түгөнүп калса дагы алып келип берем. Эртең силерге плита алып келип берем. Анан так төшөк алып келем дагы, так идиш аяктар. Азыр могу плитаны колдонуп тургула, бул ысытат, жакшы ысытат, үч жагынан ысытат. Эми, тууган, мен эми намаз жума, туда сюдага барышым керек, кийим кечем жок болуп атат да. А, болду, хорошо. Размер? Күйдө болуп атат да, тууган. Размер? Мен эртең кеч мечиттин кийимдеринен керек болуп атат да. Болду, хорошо. Намазды башташым керек. Болду, жакшы болот. Сиздин размерлериңиз кандай? Если че, эртең базарга түшүп, бир кийинип келсек болот экен, а? Ооба. Хорошо. Срочный неме кылбасак, мечит жакын экен. Болду. Бизге бүтө элек болчу да бизде. Хорошо. Кичине ошого жардам берип койсоңуз. Хорошо, мейли, болуптур. Ай, байпагыңды. Кана носкиң? Дагы эле носкиң жакпайбы? Бизден башкалар. Наркы үйгө жайгаштыңар, жүрчү, көрөлүчү. Кире элексиңер бияка. А бияка жатканы келесиңер да? Ооба, азыр суу. А, болду. Баланы бияка. А, болду, азыр плита жаксаңар, эмне ысып калат. Ооба. Тез эле ысып калат. Эптедик да азыр. Ооба, жакшы болуптур. Кетти айылман. Болду. Эми беймарал ойнойсуң, козу. Ой, азамат, азамат! О, мына кара жорго бийлеп атат го азамат. Жакшы, молодец. Столуңар бар, хорошо, болду.